Учурда УКМК тергөө абагында Бишкекте боюнча козголгон кылмыш ишин алкагында шектүү катары бир канча мурда жетекчилер камалып жатышат. Алардын арасында мурдагы энергетика министри Осмонбек Артыкбаев, улуттук энергетикалык холдинг компаниясынын мурдагы төрагасы Айбек Калиев жана экс-премьер-министрлер Жантөрө Сатыбалдиев жана Сапар Исаков да бар. Айбек Калиев кармалганга чейин эле ооруканага жатып чыкса, калгандары тергөө абагына киргизилгенден кийин ден соолугум начарлап кетти деп даарыланууга муктаж экенин айтып чыгышкан. Жогорку кеңештин депутаты, мурдагы энергетика министри Осмонбек Артыкбаев былтыр июнда кармалып, УКМКнын тергөө абагына киргизилгенден бир айдан кийин ден соолугу начарлап ооруканага которулган. Анда дарыгерлер эл өкүлүнө аритмия, астма диагнозун коюп, кан басымы көтөрүлүп кеткенин аныкташкан. Андан кийин Осмонбек Артыкбаевдин грыжасы бар экени айтылып, бир жыл ичинде арка омурткасына эки жолу операция жасалган. Андан бери абалдагы оордоомбу өткөн жумада Артыкбаев Бишкектин Ленин райондук сотунда экс-мэрлер Куанычбек Кулматов менен Албек Ибраимовго байланыштуу кылмыш иши боюнча сотто отурумга күйөө катары чакырылып, аны майып араба менен алып келишти. Бишкек ТЭЦ-ине байланыштуу иште коррупция беренеси боюнча айыпталып жаткан экс-премьер-министр Сапар Исаков УКМКнын тергөө абагында жаткан бир жылдын ичинде саламаттыгынын начардыгына арызданган эмес. Бирок бир ай мурда 42 жаштагы Сапар Исаков инсульт болгонуну кабарланган. Андан кийин дарыгерлер бул маалыматты четке кагып, Сапар Исаковго кыр арка омурткасындагы тамырларда кан айланынын бузулушу деген диагноз коюшкан. Мурдагы аткаминер улуттук госпиталда 12 күн даарыланып, кайра абакка киргизилген. Сапар Исаковдун жактоочусу Замир Жошов учурда экс-премьер-министр ден соолугуна байланыштуу соттук процесстерге толук катыша албай жатканын айтууда. Азыркы ооруп жаткан ошол сыркоосу, оорусу бул деген тынчтыкты талап кылат экен да. Ордунан кыймылдабай жатыш керек экен, ошондо гана мындай сакайыбыз тез болот экен. Ошого байланыштуу биз биринчи күнгө чейин дагы перерыв кылгыла, мындай тыныгуу алгыла деп соттон өтүнөлү атабыз. Бүгүн Бишкек жылдык электр борборуна байланыштуу ишти кароо улантылды. Анын жүрүшүндө экс-премьер-министр Жантөрө Сатыбалдиев дагы ден соолугу начарлап баратканын айтып чыкты. Мурдагы аткаминер процесске катышууга саламаттыгы жол бербей жатканын билдирип, медициналык текшерүүдөн өткөрүүнү талап кылууда. Жантөрө Сатыбалдиев боюнча анын дагы жактоочусу кат жөнөткөн бизге, ошо мурунку илгерки грыжасы козголуп тынчын алып атыптыр да. Ошол боюнча дагы мен өзү менен жолугуп чыктым. Колдон келсе аракет кылабыз, ошол эле УКМК жетекчилигине жазабыз. Булар кандай чечим кылат, өзүнүн врачтары менен консилиум кылабы, же УКМК тергөө изоляторуна врачтарды чакырып обследование кылышабы, анан ошол ылайык чечим кабыл алышат да. Урматтуу средство массовой информациянын кызматкерлери, азыр интернет сайттарда информация кетип атат: Ырсалиев жүрөгү кармап жан болуп атыптыр деп. Мына мен бул жерде жапжакшына кыле турам, типтирүүмүн. Мен жүрөгүм кармап өлүп кала турган, мен жөнөкөй киши эмесмин анан кетеиндер. Ошону айтып коеюн дедим, туура элге кабар берсеңиздер, мына мен типтирүүмүн, отуруптур десеңер отуруп турайын, ажымана кыл десеңер ажымана кылайын, эмне кыл десеңер кылып берейин. Жогорку кеңештин депутаты Зарылбек Рысалиев болсо, Азиз Батукаев боюнча ички иштер министрлигине суракка чакырылган күнү ден соолугу начарлап, атайын клиникага даарыланууга жиберилген. Кийин үйүнө чыгарылган парламентарий ошол бойдон жумушуна чыга элек экен. Ал эми экс башкы прокурор Аида Салянова да бул иш боюнча кылмышка шектүү катары быйыл 5-июнда камакка алынса, туура 10 күндөн кийин ден соолугу начарлап кетип ооруканага жеткирилген. Ак халатчандар анын жүрөк кан тамыр илдеттери менен жабыркай турганын маалымдашып, ошол кезде ага Кыргызстанда эмес чет өлкөдө операция жасалышы керектиги айтылган. Бир жарым айдан кийин үй камагына чыгарылган Аида Салянованын азыркы абалы кандай экени белгисиз. Бул тууралуу экс башкы прокурор менен байланышуу аракетибизде майнап чыккан жок. Ар кандай ситуацияда баягы күчөп кетеби, балким баягы козголобу, ар кандай оорулар болот экен. Ошол себептен ошол бир 14 күн ошол жакта барып жатып келди. Ошондой эле случай баягы Текебаев деле больницада жатты. Ал баягы биринчи кардиологияга жатты, андан кийинчерээк грыжасына байланыштуу башка ооруканага которулду. Ушундай случайлар бар баягы. Орустар айткандай дома с тени лечит дегенде, балким үйүнө чыкканда айып кетишер, анан убакыт көрсөтөт да, операция болушабы жокпу. Депутаттар, министрлер же башка бир жогорку кызматтагылар кылмышка шектелип камалгандан кийин ар кандай илдетке чалдыгып ооруканага жатып калган учурлар көп байкалат. Мындай көрүнүш коомчулукта ар кандай талкууга алынып келет. Айрымдар муну жазадан оңой кутулуп кетүүнүн жолу деп баалашууда. Кээ бири мурдагы аткаминерлер түрмөгө түшкөндө чынында эле оорулары козголорун айтышууда. Ал ортодо өлкөнүн абактарында оор илдетке чалдыкканына карабастан жазасын өтөп жаткан катардагы жарандар бар. Бүгүнкү күнү онкологиялык оору менен жабыркаган соттолуучулардын саны 5ке жетет. Бирок алар түрмө ичинде эле даарыланууда. Нурзада Сыдыкбекова, Эрлан Кемилбеков, НТС.